Мен айылда туулуп чоңойгом. Жер иштетип, түшүм жыйнап, ата энеме жардамдашууну дайыма жакшы көрчүмүн. Ийгиликтүү фермер болуш үчүн жакшы даярдыктан өтүү керек экендигин мен мектепте окуп жүргөндө эле билгем. Кесиптик лицейде бизге мал багууну үйрөтүштү, электр жана газ менен ширетүүнү үйрөтүштү, дыйкандын техникасы кандай татаал болбосун, аны башкарып оңдоону үйрөндүк. Эми трактор, комбайнды оңдоп, түшүм жыйнай алабыз. Бүгүн биз өзүбүздү гана эмес, өлкөбүздү да бага алабыз. Кесипке үйрөнүү менен бирге сиз мамлекеттик үлгүдөгү диплом менен сертификатка ээ боло аласыз. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигине караштуу Башталгыч жана орто кесиптик билим берүү агенттиги. Кесиптик техникалык билим — келечекке ишеним.